Саламатсыздарбы, кутман күнүңүздөр менен. Бүгүнкү биздин жасап берүүчү тамагыбыз Орозодогу ооз ачык алаяк ташылган хан пловун жасап беребиз. Ага кетүүчү азыктарды айта кетсек, кой эти кетет, пияз, морковка, жана калемпири кетет, жана ошондой эле кара мейиз, курма жана жуурулган камыр кетет. Биринчи ирет буну жасаардан мурун биз этти майдалап туруп алабыз. Андан кийин сабизди туруп алабыз. Баарыңыздар билгендей эле сабизди ичке соломка түрүндө туруп алабыз. Сабизден кийин пиязды турайбыз. Мынакей биздин эң негизги продуктубуз туралып бүттү. Муну эми курганын алып кетебиз. Алгач кызыган майга туралган этти жакшылап эки тарабын тең коруп чыгабыз. Андан соң пиязды жакшылап коруп, эми сабизди салабыз. Мына эми татымына жараша зире, туз салабыз. Бир аз суу куюп, жакшылап кайнатабыз. Кайнап жаткан учурунда бир аз куркумадан себелеп койсоңуз, дагы да даамдуу болот. Мына эми 2 даана ачуу калемпир салабыз. Андан соң анжир, мейиз, курма салып, жакшылап куурап алабыз. Лакай биздин куурулган эмебиз даяр болду. Бул жанагы эле кадимки эле аштын курмасы. Буга кошконубуз кичине неме коштук? Мейиз коштук, инжир коштук. Эми тамагыбыздын эң негизги камырын жасасак, бул камыр жуурулган камыр, кадимкидей эле. Муну өөлүктүн жардамы менен жайып алабыз. Камырды жуурулганда камырдын курамын айта кетсек, бул ун кетет, суу, туз жана жумуртка кетет. Жайып атканда камырдын орто жагы кичине, бул тарап бети калыңыраак болуш керек. Кичине. Камырды жууганда катуураак жуурабыз. Эзилип кетпеш үчүн. Эми мындай идиштин жардамы менен камырды ушул идиштин ичине отургузуп алабыз. Биринчи ирет майлап алабыз муну. Мындай идиштин жардамы менен бышырабыз, ичин майлап алабыз. Мен атайын тешик-тешик идиш алдым. Мындай. Себеби бул азыр духовкага бышат. Ошого ылайыкташкан үчүн аба кирип жакшы бышыш үчүн тешик-тешигин алдым. Мындай чуңкурча пайда болду бизде. Эми бунун ичине жана башта көрсөткөндөй эле курмабыз бар. Кууруп алган эт менен жашылчалар. Ошого күрүчтү кошуп аралаштырып алабыз. Күрүч алдын ала бышырылган болот. Күрүчтү бышырганда күрүчтү аягына чейин бышырбайбыз. Жарым жартылай. Себеби бул азыр духовкага запекаться этилгенде ичинен дагы бышат. Биринчи этти тизип алабыз. Себеби тамакты берүүсүндө дагы кооз бериш керек. Калемпирди койгондон кийин аралашкан ашыбызды ичине салабыз. Ашыкча камырыбызды мына атай чет жактарын көбүрөөк коебуз. Мынакей биздин тамагыбыз даяр болуп калды. Муну азыр эми духовкага салабыз. 180 градуста 15 минутага.
Lakin oşentip bizim tamamımız dayar boldu. Emi bunu berüge dayardayız. Мынакей биздин ифтарга ылайыкталган тамагыбыз даяр болду. Тамагыңыздар таттуу болсун, орозоңуздар кабыл болсун.